4 жаш, жаңасы. Бою 1,70 үстү экен. Бир жерде турган ат экен. Азыр 15 күндөн бери асып атам дейт, бир тоолок жем бере элекмин дейт. Породасы белгисиз, бирок буту, колу, ден соолугу таптаза экен. Ассаламу алейкум, туугандар. Жалал Абад, Бек Абад айылынан Тахыр устанын, досубуздун аттарын тартып, маалыматын бергени келдик. Буюрса, атта айып жок экен. Биринчиси ушул ат, кичинекей, бирок торпо кулак, 5-5, теке кулак, баарына жарап жүргөн ат, өзүнүн аты экен. Мындан кийин дагы эл кызыга турган, бою өтө чоң, 70тин үстү экен. Ал өспүрүм десе дагы болот. Ушу эки аттын маалыматын бир четтен алып беребиз, туугандар. Бул жакта ат ээси Тахыр уста ушул. Келдик, досум, маалыматты баштайлы, а? Досум, бул атты мен Архангелден алып келгенмин, досум. Жалал Абад. Бир акамы бажасынан алганбыз деген, досум. Кудай кааласа, ишеничтүү ат. Алла насип кылса, ушул күнгө чейин чаптык, ойнодук, күлдүк, досум. Кудай кааласа, уят кылбайт, иншалла. Элди мындай немесиге. Демек, Архангелден келген. Ооба, досум, муну бир Архангелден бир жакын акам алып берген да бажасынанчы. Бирок кудайга шүкүр, каерге барбадык, уят кылбады. Топтун ортосунда турат, досум. Жаны сал чакараак, бирок жанын барышы барат, досум. Ишти кылат. А, досум, кудай кааласа, любой жыйынга жарайт. Мына жакында, кудай кааласа, 9-майда улактар бар экен. Барып салып көрсө эм болор эди, досум. Бир апта 10 күн кепилдиги менен, кудай кааласа, возврат менен. Мына. Эле сата турган оюм. Досум, бул өзүң канча сезон миндиң муну? Досум, быйыл ошо кеч күздө алганмын. Кышы менен чаптык эми, биз 2 айча бир тындырбай эле чаптым муну, мындай айтканда. Январь, декабрда алганмын да, ошо декабрь, январга өтүп, бир 2 айдай чаптым мына, январь, февраль даже чаптым окшойт. Ошо орозо башталганда анан токтоду да. Мына, туугандар, ат ишеничтүү экен. Ден соолугу, буту, колу, жеп ичиши колго. Кудай кааласа, досум, бар жогу жакшы. Жеп ичиши, ден соолугу бар жогу жакшы, досум. Буту да баягындай ишип пишип, майда чүйө баягындай немелер, дефекттери жок. Бери бурчкам. Мына, туугандар. Жоош десеңер, жоош экен. Бою чагыраак, бирок ар кандай жыйынга жараган ат экен. Кыргыз жылкы, Архангелден келген ат экен. Жашы 5 асый дедиң, а? Жазга 5 асый, досум. 4 асый деп берген мага. Азыр 5 асый 5 экен. Асый, ооба. Буттарын жакшылап көргөзөйүн. Мына. Буттары таза. Мына, достор, жанагындай бемалал текшерип, улакка чабып көрүп алсаңар болот. Акчасы дагы жеңил. Акчасын канчага коем деп атасың? Досум, акчасын 2200 доллар деп коеюн. 2200 доллар. Кудай кааласа, ками бар, жол жолугуна түшүп берем, досум. Сомго канча болуп калат? Где-то 180 000, 190 000 ары мына. бери болсо керек. Кымбат эмес, туугандар. Анан, досум, бул үйүрү тууралуу маалымат барбы? Досум, аны тактап беребиз, бирок биз үйүргө койбодук. Кудай кааласа, тактап беребиз. Үйүрү эм болуш керек, иншалла. Мына, туугандар, эми дагы чалып сүйлөшсөңөр, ага чейин ээси менен байланышып туруп, аларын дагы сурап коет. Ат ушул. Азыр мындан кийин экинчи ат чыгат, туугандар. Ал чоң жыйындын аты болот, буюрса. Каналыбыздан алыстабай туруп. Эми ошол жерден бир кой берип коесуң да бул жака, а? Кандай кылып? Мына, намыска жараган аттардын бири экен. Ордунан секин секин айландырып, оңго солго буруп кой. Айландыра бер. Айландыра бер. Нары. Мына. Эми ар кандай жаш балага деле алып миндирип койсо, а? Болгудай экен, а? Кудай кааласа, кудай энчи ат, кудай кааласа, балдарын алып бере турган болсо, уят кылбайт, кудай кааласа. Улак ашканда жакшы чуркайт, досум, кудай кааласа, алигиндай неме эмес. Уже үйрөнүп калган ат Ооба, да. досум, какшалып өткөн ат бул, баягындай улактан чыгып калып же болбосо андай кайтып калып же назат пазаты жок, кудай кааласа, досум. Бир апта 10 күн кепилдиги менен, кудай кааласа, ушу 9-майда улак болсо, алып барып чабып көрүп эм. Анан акча берсе эми боло берет, досум. Мына, туугандар, эми ат жакшы үчүн ушул сөз айтылат да. Болду, буюрса, маалыматты жеткирип бердик. Эми экинчи атка өтөбүз, туугандар. Туугандар, бул экинчи атыбыз. Мына, боюн карагыла. Досум, бунун маалыматын бере бер. Бул биринчи породасынан баштайлычы, кандай? Досум, породасы бул аргын, досум. Мындай точный маалымат жок атасы энеси тууралуу, бирок Россиядан келген, досум. Бирок мынандай өтө бир өрт баяндай кайсар ат. Бирок эми кудай кааласа, алган адам кичине тарбия кылып, өзү улактарга салынган, досум. Мындай өзү таке улактарга бир эки салып, укалары минген. Эми мунучу, кудай кааласа, анан бир кажакабыздын колунда турган ат. Эми алы бир 15 күн, 20 күн жакшы минип, баягы көккө коюп, бир ай, 1,5 айдан бери турат көктөчү. Эми ичи тазаланып атат, досум. Эми 2 жыл бир жерде турган ат, досум. Алигиндай неме эмес, муну алиги какшалган деп же чабылган улагына гарантия дебейм. Кудай кааласа, алган адам эми өспүрүм, жаңасы бул, досум. Мындайча айтканда, бул чабылбаган экен да. Ооба, досум, бул жаш. Чабылып, баягындай какшалган эмес. Кудай кааласа, эми алган адам өзү үйрөтүп алат эгер качты. Жашы? Досум. Жаңасы, э? Ооба, мына азыктары бөттү уже, мына жаңасы уже. Аччы, көрөлү. Жаңасы, досум. Үстүлөрү. Тиштерин дагы сайыптыр, түбү сайыптыр мына. Үстүнү эми сайыптыр, досум. Үстү көрүнбөйт го. Ооба, пасын сайган, досум, эки жак пасын сайган. Болду, ылдыйы сайыптыр. Ага. Такырдын өзүнүн бою 1,90 чыгат экен. Ооба, 1,85 үстүмүн, досум. Мен 1,85мин, мага караганда бойлуураак экенсиң. Бунун боюн канча дейбиз? 1,70? 1,70. Плюс. Досум, 1,70ке келип тартып ала берсин, досум, кудай Мына. кааласа. Көрүнүшүнөн, аттын мүчөсүнөн будённый каны бардай көрүнүп атат. Мындай баржыктык породанын өзүнүн мүчөсү болот го. Бул жака буруп бастырчы, камса экен. Ушул жака секин бастырып кел, э. Ала качып кетпейби? Жок. Жакшы. Бура бер. Бастыра бер, бастыра бер. Кичине таке улакка салынган видеолору бар, досум. Неме болсо, сурагандарга жөнөтүп коебуз, досум, WhatsApp'тан жазса. Бул эми эч нерсе көрө элек да, үйүр, а? Жок, үйүргө эми коюла элек, досум. 2 жаш куманындай келип, мына 2 жылдан бери ушу бир колдо турат, досум. Бунун баасын канча дейбиз такыр? Досум, мунун баасыны 380 миңден кеми бар, досум, кудай кааласа. 380 000. Ооба. Кабагы, буттары кара туяк экен. Негизинен таза экен. Адрес Жалал Абад областы, Бек Абад айылы. Мына 380 миңге коюлду.